Деле сен мага ыраазы болдуңбу, я? Менин баркымды билдиңби, я? Ушу мен өз үйүмдү, өлөң төшөгүмдү таштап, сенин үйүңө келдим, ата энеңе кызмат кылдым. Мен сени мына күчкө салып алып келдим беле? Өзүң эле келбедиң беле, өзүңдөн тандоом деп? Сага тамак жасадым, үйүңдү жыйнадым. Эй, тамак жасасаң, продуктун өзүм алып келип атам. Киримди жуудум. А кириңди болсо тетиги стиральный машина жуйт. Эй, койчу, кыз десең, кыз төрөп бердим, уул десең, уул төрөп бердим. Эй, эмне, кыйналып төрөдүңбү? Кыйнап атып төрөттүң го кишини. Ажырашам мен сени менен. Мен да сени ажырашам. Эля, атаңа тарелка бер. Берчи мага бир тарелка, кымбатыраак тарелканы. Мага да бер. Жөн турчу, болду, кылачы, жөнгүлөчү, койгулачы. Жөнбөйм, жөнбөйм. Чоң рахмат, балам, сага. Сен, балам, молодец, туп туура кылдың. Сен кечээ күнү менин көзүмдү ачып койдуң. Көрсө, адам өзү үчүн жашаш керек турбайбы? Бирөөнүн жашоосун ойлоп, кой, бул эмне кылып атат деп эмне кылам? Өзү үчүн жашайт. Мен ушундай чечтим, бүттү. Мындан кийин мен өзүм үчүн жашайм. Ооба, балам, мен да сага ыраазымын. Ушунча жылдан бери сен менин көзүмдү ачтың. Көрсө, адам өзү үчүн жашаш керек турбайбы? Ооба. А мен болсо үй бүлөм, мен бирдеме болуп кетсем, үй бүлөм эмне болот деп эле коркуп деле бир бирөөгө ыраазы болдуңарбы, я? Сен ыраазы болдуңбу? Сен ыраазы болдуңбу? Өмүр бою нааразысың. Болду, болду, мен мындан кийин өзүм үчүн жашайм. Каалагандай басам, каалагандай турам. Сен ким менен каласың, атаң мененби же мени мененби? Э? Я дейт. Сага айтып атат, мени менен кетесиңби же атаң менен каласыңбы деп атат. Чечпейсиңби? Сени менен эле кетсинчи. Мени менен эмне кетет? Кетпейт. Бул кирейген киши, эмне, жаш бала беле? Албайм мен муну. А мен каяка барам? Сенин аялың бар, аялың менен жаша. Болду, үйдү сатабыз, экиге бөлөбүз. Мен да квартира алам, сен да квартира аласың. Мен каякта жашайм? Эй, сен кирейген кишисиң да, өзүң сатып ал квартираңды. Силер мынтип мурда вообще урушчу эмес элеңер го. Кой, жарашкыла бул.